Ассаламу алейкум, урматту көрүчүлөр, кутманды кушак күнүңүздөр менен. Кезектеги видеодо кезектеги сатуучу автоуна Шкода Октавия. Жылы 2019, 1.6 объем. И машина өтө жакшы состоянияда, комплектациясы өтө жакшы. Силерге бир сыйра сыртын эле көргөзөйүн, эгер Октавияны ким айдап, ким түшүнгөн адамдар сразу эле билет муну. Фараларын көрүп атасыңар. Ушундай светодиодный, мындай линзалар турат фаразында. Өзүнүн ушундай куюлма дөңгөлөктөрү, 16-чы эми радиустагы масловый зимний дөңгөлөктөр турат, Firemax'тар. Көрүп атасыңар. Комплектациясы боюнча айтайын, биринчи передний парктрониктер бар, задний парктрониктер, мо фараны жуйт, обмыватель фар. Бул машинада еще датчик слепой зоны бар. Көрүп атасыңарбы, датчик слепой зоны. Задний парктрониктери. Задний парктрониктер бар, камера заднего вида бар. Обмыватель менен. Камерасы кирдеп койгондо, мына жерде суу чачып камерасында жүйт да. Задний дворники бар. Стоптор ушундай светодиодный. Көрүп атасыңар, бир ачта көргөзүп коёюн, мындай трещина бар экен. Единственный минусу задний шул эмезиндечи стопунда. Так. Калган жагы жакшы, калган жагында кемчиликтери, минустары жокко дейм. Эми салонун көргөзөйүн, интерьерин көргөзөйүн. Ушундай өзүнүн подсветкалары бар экен заводской. Бунун түстөрүн өзгөртсө болот, ар кандай түстө кылыпчы. Ева ковриктер салынган, ушундай чехолдор салынган. Подогрев сидений бар. Көрүп атасыңар. USB бар. Анан мындай розетка бар экен, 220 вольтто. Ушундай воздух чыгат арт жагынан. Абдув. Подлокотник бар экен. Салам алейкум. Сатылып атат байке. Полный электропакет. Ева ковриктер салынган. Чехолдорду айттым. Мультируль, камера заднего вида. Көргөзөйүн силерге, мына иштейт. Асты, алды парктрониктери. Климат контроль бар, подогрев сидений, подогрев руль бар. Немези приборная панель, монитор мындай. Өзгөртсө болот. Буну өзгөртсө болот. Кыскасы силерди күтүп атат. Мындай гүскүлөрүндө эмеси бар, складывание и подогрев, естественно. Да, мінезин унутуп калдым. Вроде бардыгын айтмакчы болуп атам, очки салгычы бар экен. Лобовинда да подогрев бар. Кыскасы жумушка даяр, мына өзүнүн заводской ушундай немеси, подлокотниги бар. Бул жагына мындай флешка салып койсо болот экен. Диск дагы салынабы, мондай температураны кармап, мындай муздак кылып, бул жака напитоктарды, суусундуктарды салып койсо, ошо муздак абалда кармайт дейт. Кыскасы машина жөнүндө айтайын, эми базы 1,650,000 дейт, бирок кеми бар. Силерсеңер болот, видеонун описаниясына номерин калтырам. Ошол номерлерге чалып, WhatsApp'тан жазып, машина тууралуу кошумча маалыматтарды да сурап билсеңер болот. Машина силерди күтүп атат. Инкодун көргөзүп коеюн, ушул инкод аркылуу машинаны текшерип алсаңар болот базадан. Ушул номерлерге чалып, жазып сүйлөшсөңөр болот машина тууралуу. Ким алса да буйрусун, соодаңар жүрсүн. Чоң рахмат. Видеого лайк басып, комментарий калтырып койгула. Бул видео менен бөлүшүп койгула. Мындай баа жок, мындай комплектациянын.
Рахмат, рахмат. Сисчи байке, тақсыр. Машина қандай екен бұл машина? Машина рактағы айдағандар ле түсінетті. Ала неме. Есіл мен бай болып кеткенде сатылып өтті, өзім аламын кейін. Батырақ бай болыңыз, сен не дейсіз тағандан? Бөлек сөзіңіз жоқ. Екі күннің ішінде ле бай болып кетесіз. Қандай дейсіз? Машина туралы. Машина жақсы машина. Белгіні шалғы, жазба. Кімге жақта тұрат келді, көрсеңіз болады. Қандай кемшілігі бар бұл машинаның? Кемшілігін көре алған жоқпын. Сорынбай Шәріптің кемшілігін, кемшілігін көре алмай атам. Кемшілігін көре алмай атам. Кемшілігі жоқ бұя. Байқайлы кіс. Жақсы, жақсы. Жаңылбай тақсыра. Отырап, целый поехал. О, қысқазы мо, Ленинградкадағы мо, беш бармақтың артына келдіңдер. Мо метро стоянкасында. Кім бірінші келді? Ооо. Кім бірінші келді, алып кетті да? Кім бірінші келді, алып кетті да?